Бири чечен, бири орус улутундагы Руслан менен Стас бала чагынан кыргыз тилинде сүйлөшөт. Мында алардын ата энесинин салымы чоң экен. Айта кетчү нерсе, жаш уландар келечекте кыргыз искусствосуна кызмат кылсак деген ниетте. Айла жоктон эттим ай, акылымдан кеттим ай, сүйүп калып сени эркин ай. Жолдон айтып болгонум жоголдудай чолпонум, сен де бирден мен да эркин ай. Аттинеге жолуктум, сен алам деп болуктум, улуу кызым окуп калганда. Эй, үчүнчүсү төрөлүп, ак бешикке бөлөнүп, ортончусу басып калганда. Руслан Куцаевдин айтымында, кыргыз тили анын жашоосунда маанилүү роль ойнойт. Ал кыргыз тилинде ырдап, кыргыз бийин бийлеп гана тим болбостон, Манасты да катыра айтат. Эй, дүрөдө бер кошой, Манаска карап калганы, эл кулуну, эл Манас, байкачы баатыр сен, Манас, бейжидиктиң оңурбай, белин бузуп чоң алдай. Бүгүн башка улуттун өкүлдөрүнүн жардамы менен кыргыз жаштарынын кыргыз тилин текшерүүнү туура көрдүк. Баатыр элден чыгат деп макалды уландыра аласызбы? Баатыр элден чыгат? Жок. Баатыр элден чыгат. Бул макалды уландыра аласызбы? Баатыр элден чыгат. Кеч каласыз, билбейсиз. Саламатсызбы. Бул сөздөрдү бүтүрө аласызбы? Баатыр элден чыгат. Байлык жерден чыгат. Бой азамат. Баатыр элден чыгат. Я не знаю. Өнөрүң болсо өргө чап. Я вообще не знаю. Жок. Кыргыз эмессизби? Нет, кыргызбыз, но я не понимаю. Я не понимаю на кыргызском. Керекти бир өзүңө арнайм, жаным, аябай тамчы каным. Кыргыз эли, эне тилин сактайлы, колдон келсе болушунча барктайлы, бөтөнчөлөп бөлөк элдин тилинен. Кыргыз эли, кыргыз тилин бүт ааламга даңктайлы. Каныша Айрызбекова, Нурлан Бейшебаев, НТС, Таң Шоола.